16 июнга карата коронавируска чалдыккан аныкталган 100 адамдын ичинен 53 адам байланышта болгондорду иликтөөдө аныкталган. 38 адам инфекцияны кайдан, кимде жана кандай шартта жуктуруп алганын айтып бере алган эмес. Бишкектеги 57 учурдун көпчүлүгү да ооруну кайдан жуктурганы белгисиз. Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев вирустун көбөйүп жатканын санитардык талаптар аткарылбай, аралык сакталбай жатканы менен байланыштырды. Анын айтымында коомдук автоунаалардын көбөйүшү, адамдардын эл чогулган жерлерде бет капсыз, эч кандай коргоочу каражатсыз жүргөнүн кесепетинен вирус тарап жатат. Акыркы суткада 14 медициналык кызматкер вирус жуктуруп алганы аныкталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев брифингде билдирди. Алардын ичинен Бишкек шаарында 5, Ош шаарында 3, Нарын облусунда 3, Чүй облусунда 1, Ош облусунда 1, Талас облусунда 1. 5 медицина кызматкери оорудан айыгып үйүнө чыгарылды. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу медициналык кызматкерлер арасында 474 учуру катталган. Алардын ичинен 359 медкызматкер ооруканадан айыгып чыккан. Экөө коронавирус жуктургандан кийин каза болгон. Өзбекистанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 5263 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 160 учур катталган. Ал эми 172 бейтап илдеттен айыгып ооруканадан чыгарылды. Өзбекистанда карантин 1 августка чейин узартылды. Аймактардагы эпидемиологиялык абалга жараша кызыл, сары жана жашыл сыяктуу карантиндик чектөөлөр коюлган. Индия ири шаарларына кайрадан карантин киргизе баштады. Катаал чектөөлөр Тамил Наду штатынын борбору Ченнай шаарына киргизилди. 15 миллиондон ашуун калкы бар бул шаарда карантин июнь айынын аягына чейин созулушу ыктымал. Тамил Наду Индияда Махараштрадан кийинки коронавирустан катуу жабыркаган штат. Мумбай шаары жайгашкан Махараштра Индиянын экономикалык жана маданий борбору болуп эсептелет. Индия COVID-19 жуктургандардын саны боюнча дүйнөдө 4-үнчү орунда турат. Бул өлкөдө оорудан 10 000 киши каза тапкан. Карантин режимин кайрадан киргизген өлкөлөрдүн ичинде Иран дагы бар. Акыркы суткада Иранда вирустан 100-дөн ашуун киши көз жумган. Мындай көрсөткүч апрелдин ортосунда вирус күчөп турган учурда катталган. Талапкерлиги премьер-министрге сунушталып жаткан Кубатбек Боронов түзүп келген өкмөттүн жаңы курамында өзгөрүүлөр болот. Анын айтымында өкмөттүн аппарат жетекчиси Самат Кылжыев өз эрки менен арыз жазып кызматтан кеткен. Ал эми ордуна Таалайбек Темиралиев келди. Мен өзгөчө кырдаалдар министри кезинде бул киши статус качы болуп 6 жыл чогуу түшүнүү менен иштешкенбиз. Ал эми кызматын тапшырган маалыматтык технологиялык жана байланыш комитетинин жетекчиси Дастан Догоевдин ордуна жогорку технологиялар паркынын директору Алтынбек Исмаиловдун талапкерлигин сунуштап жатабыз. Өкмөттүн башка мүчөлөрү өзгөргөн жок, деди Боронов. Ал эми Бороновдун ордуна биринчи вице-премьер кызматына экс-депутат Алмаз Батырбековдун талапкерлиги сунушталды. Тышкы карыздын мөөнөтүн ары жылдыруу менен Кыргызстан быйыл 54 миллион доллар үнөмдөй алат. Бул тууралуу премьер-министрлике талапкер Кубатбек Боронов парламентте көпчүлүк коалициянын жыйын учурунда программасы менен тааныштырып жатып айтты. Азыр карыздарды тейлөө мөөнөтүн жылдыруу боюнча эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Анын натыйжасында үнөмдөлгөн 53,8 миллион долларга жакын каражатты башка артыкчылыктуу багыттарга жумшайбыз, деди Боронов. Ал эми финансы министри Бактыгүл Жээнбаева кредиторлор менен мөөнөтү 2022-2024 жылдарга чейин жылдыруу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын, бирок бул мөөнөт дагы аз экенин кошумчалады. Сузак райондук санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун башкы дарыгери жана башкы бухгалтери тарабынан кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу фактысы аныкталды. Бул тууралуу Ички иштер министрлиги билдирди. Министрликтен билдиришкендей, Сузак райондук санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун башкы дарыгери жана башкы бухгалтери тарабынан облустук жергиликтүү мамлекеттик администрациянын резервдик фондунун бюджетинен COVID-19 илдетин алдын алуу иштерине бөлүнгөн 300 000 сом акча каражатын Сузак райондук санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун кызматкерлерине айлык маянасын көтөрүлгөн сыяктуу же башкача айтканда материалдык жардам катары бөлүштүрүшкөн. Бишкек шаарынын аймагында коронавирус илдетин алдын алуу максатында залалсыздандыруу иш-чаралары уланууда. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрликтин Бишкек шаары боюнча башкармалынын башчысы билдирди. 2020 жылдын 18 мартынан тартып бүгүнкү күнгө чейин Бишкектин бир нече имараттарына залалсыздандыруу иш-чаралары жүргүзүлгөн. Эскерте кетсек, дезинфекциялоо иштери жарандар көп бара турган объектилерде, мисалы азык-түлүк дүкөндөрүндө, банктарда, базарларда, дарыканаларда жана автоунаа жүрүүчү жолдордо жүргүзүлүүдө.
Өткөн аптада эрте бышкан дарбыз коондордун курамында нитраттын көптүгү күмөндүүлүк жаратып, аны лабораториядан текшерүү зарылчылыгы аныкталган. Бүгүн лабораториянын жыйынтыктары чыкты. Анда базарларда сатылып жаткан дарбыз коондун курамындагы нитрат көп эмес деген жыйынтык берди. Керектөөчүлөргө айтып кетет элем, өзүбүздүн жергиликтүү дарбыз коондор бышканга чейин ошол күтүп турган жакшы. Биринчиден бюджет эконом болот, экинчиден ден соолугу. Эң негизги ден соолугуна коркунуч пайда болбойт. Ошондуктан чыдап турса, кийинчерээк арзан деле болот, анан сапаттуу, коопсуз дарбыз коондор пайда болот. Сырттан Кыргызстанга киргизилген дарбыз коондордо сөзсүз түрдө нитраттын аздыгын тастыктаган сертификат болушу зарыл. Жарандар соода кылардан мурда жемиштин мына ушул документин талап кылганга укугу бар. Мисалга дарбыздын нитраты 60, коондо 90 ашпаса кооптонуусуз сатып алсаңыз болот. Бүгүнкү күндө биздин керектөөчү тилекке каршы андай документтерди сурабайт. Ошондуктан бул бизге окшогон көзөмөл тамак аш коопсуздугуна көзөмөл жүргүзгөн мамлекеттик кызматкерлерде оорчулук болуп атат. Если ар бир керектөөчү сурап турса, ар күнү кандай эт жеп атат, кандай сүт, кандай мөмө жемиштин коопсуздугун аныктай турган документ сураса, анда бир жакшы бир базарда жакшы бир акыбал түзүлөт эле коопсуздук боюнча. Ал эми дарыгерлер жашылча жемиштердеги нитраттын көптүгү биринчи кезекте жаш балдарга терс таасирин тийгизэрин айтышат. Бул боюнча дайыма ата-энелерге эскертүү берип келишет. Ошондон элдер биздин элдерибиз адамдарыбыз жеп жаш балдарга да берип атат. Ошондуктан ич өткөктөр жайындасы көбөйөт. Нитрат действовать этпесе бара-бара действовать эти ооруга чалдыгышы мүмкүн да. Эпидемиологдор барып аны болсо жанагы нитраттарын өлчөп ошо уруксат бериш керек эмес да, аны сатканга. Нитрат ата мекендик азыктарда эмес, коңшу өлкөлөрдөн келгендеринде көп болуп жатат. Маалыматты фитосанитария кызматы тастыктап, ден соолукка зыян болгон мындай азыктар чек арадан өткөрүлбөшү керек эле дешет. Бул боюнча чек арадагы фитосанитардык адистерге кайрылганыбызда бардык азыктар текшерилип, андан соң гана өткөрүлүп жаткандыгын маалымдашты. Лаборатория келип, лабораториядан өтмөсөң алар кирбейт облоскачы. Мисалы Өзбекстандан да или кайтат, или уничтожение керек. Клиенттин өзүн эмесин карайбызда. Деген менен фитосанитария кызматы эрте бышкан дарбыз коондорду жегенде этият болууга чакырат. Өзгөчө жашылча жемиштердин бардыгында эле эрте сатыкка чыгаруу максатында дары берип бышырылат. Нитраты көп жемиш дароо эле таасирин бербейт. Убакыт өтүшү менен көп жеген адамда рак оорулары пайда болот дейт адистер. Роза Ахматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.